Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базары жок» каналы. Бүгүн так, 29-май 2023-жыл. Мен Ак Ордо 2 конушунда жүрөм, туугандар. Ушул жактан бир сатылуучу үй бар экен, ошол үй жөнүндө сиздерге маалымат берейин дегем. Азыр мен турган жер Биримдик жана Жайык 4 көчөсүнүн кесилишинде турам. Ошол жерден түндүктү карай бассаңыздар, катардагы төртүнчү участокто бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Анан бул жерге чейин 192-маршрутка менен келсеңиздер болот. И бир аз эле чыгышты карай бассаңыздар, Тагай би, Биримдик көчөсүнүн кесилиши. Ал жерде жанында мектеп и автобус, маршруткалардын конечныйы да ал жерде да бар, туугандар. Кыскасы, үч маршрутка, бир автобус менен шаардын бурч бурчуна бара аласыздар бул жерден. И мектептер деле, садик деле балдарыңыздар үчүн жакын экен. Жолдор мынакей орто кеңдикте, даже могу жолду чоң десек деле болот. Мынакей, туугандар, мына ушундай. Эми азыр барып калган маалыматты мен бир чекеден берейин. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө, бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Бул үйүбүздүн көчө тараптан көрүнүшү жана айткандай, бул Биримдик көчөсүнө, туугандар. Түндүктү карай бассаңыздар, Жайык 4 көчөсү менен так, катардагы төртүнчү участокто бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу үйүбүз жайгашкан, туугандар. Так, эң эле түштүк чек арасы мынакей бул жерден, түндүк чек арасы бул жерге чейин. Жалпысынан жердин аянты 4 соток, электр энергиясы бар жана киргизилген, суу бар жана үйдүн ички тарабына, тышкы тарабынан да чыгарылган. Документтери боюнча кызыл китеби бар, туугандар. Дагы эмне маалымат? Негизи боюнча бул райондо участоктор эле, туугандар, бүгүнкү чыгарыштагы үйдүн баасындай, участок баасын деле коюп атам дейт үй ээси, ушундай оюн айтты. Дагы өзүңүздөр азыр видеонун жүрүшүндө айтам бааларын, туугандар. Жолдор мынакей орто кеңдикте. Жакшы жери, чоң Биримдик көчөсүнө жакын. Бул жерден 192-маршрутка өтөт жана бир аз эле бери карай жүрсөңүздөр, мечити, дагы автобус маршруткалардын деле конечныйине жакын. И бул жерде жаңы эле салынган чоң мектепке балдар сабакка барышат экен, а садиктер деле бар, туугандар. Андан ары көрүп тургансыздардай, көчө тараптан дарбаза жана бийик забор, туугандар. И мынакей, бул короосу. Бул жакта азыркы учурда узун туурасы 15ке, так, 15ке 5 болгон времянка, стенасы бышпаган кирпич жана тышкы тараптан утеплять этилген. Жана алды тарабы мынакей кенен жер, төрүнө деле чоң үй салсаңыздар, кенен место бар. Азыркы учурда 15ке 5 болгон времянка, туугандар. Так, дагы эмне маалымат? Тегеренти забор, үйдүн тышкы тарабында жаткан, мынакей бул жакта жайгашкан. Так, и дагы айта кетчү нерсе, кошуналар деле жакшы дейт, туугандар, кошуналар деле жакшы экен. Андан ары бул үйүбүздүн кире бериши прихожка и түз эле кирсек, бир бөлмө. Мынакей, көрүп тургансыздардай, кухня, раковина орнотулуп, суу чыгарылган. Мындай мебелдер мынакей. Жана ушул эле жерден түз өтсөк, бул жакта дагы бир бөлмө, туугандар. Мынакей, бул жерде дагы бир бөлмө жайгашкан. Түштүк тарабынан терезе, окей. Так, андан ары мен кайра эле сатылуучу үйдүн короосундамын, туугандар. Эми андан ары бул жакта эки бөлмө жана бул жакта да эки бөлмөдөн турат. Так, азыр ушул бул жагында квартиранттар бар болгонуна байланыштуу ички тарабын көргөзө алгам жок. И төрүндө, туугандар, дагы чоң үй салсаңыздар, мынакей кенен жай, тегеренти забор, жердин аянты 4 соток, туугандар. Жердин аянты 4 соток, документтер боюнча баары бар. Алсаңыздар эле, ошол күнү үй ээси өткөрүп берем дейт үйүн. Так, бул үйдүн баасы 33 000 доллар. Анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номерин экранга мен калтырам, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, сүйлөшүү болот. Анан достор менен, группалар менен бул видеону сиздер бөлүшсөңүздөр, мага, бул үй ээсине чоң жардам берген болосуздар. Анда эмесе, мен сиздер менен коштошом, туугандар. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар.